Ruhul Bayan kitabında Suyuti Rahmatullah Aleyhinin Camiyus Sagir cana Sahavi Rahmatullah Aleyhinin Makasit degen kitabinden İbn Umar Radiyallahu Anhu'nun Peygamberimiz Sallallahu Aleyhi ve Sellem'den bir hadisi keltirilgen. Menin ümmetimde ar daim 500 Allah Taala'ga yakın bolgon cana 40 abdal ulu takva adamlar bolot. Kaçan alardan biri ösü düynüden kaytsa, daru anın oruna başka biri ögelet. Sahabalar suraştı. Alardın özgöçü amaldar emni? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aytı. Zökürlördün zökürlükün geçirişet. Jamandık kılgandardın jamandığına jakşılık menen joop berişet. Allah Taala'nın bergen rızkısı menen adamdarga jakşılık, ırayımdulık menen mamile kılışat. Dağı bir hadiste aytılgan. Gem açkanın kursağın toyğusa, jılan açka giyim berse, je musapırga tünügüngü orun berse, Allah Taala ağa kıyamattın kardu korkunuşunan tınştık beret. Yahya Barmaki rahmatullah aleyhi, Sufyan Savuri rahmatullah aleyhige ay sayın 1000 dirham sarpta dile. Aleme Sufyan rahmatullah aleyhi bolsa, ağa sajdada tömün küçü dua kıldı. Hey Allah, Yahya menin dünyalık muhtajlıktarımdı orındatıp jatat. Sen özündün merimin menin anın akırettegi muhtajlıktarın orındat. Yahya rahmatullah aleyhi dünyadan ötkündün giyin adamdar anı tüşündü görüp kanday mamile bolğunduğun suraştı. Al, Sufyan rahmatullah aleyhi kılgan duanın bereketinin geçirim boldu, dep cevap verdi. Hadisin ulandısında Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem oğuz açırgandın soğup doğru jönünde aytıp ketti. Başka bir ribayatta gelet. Kim de kim adaldan taap orozodu, gede kim bağaldarga oğuz açırsa, orozonun tündöründü, perişteler ağa rahmat duasın kılışat. Alemi, Kadır geçesinde Cebrail aleyhisselam oşol adam menen kol alışıp görüşöt. Cebrail aleyhisselam kim menen kol alışıp görüşkön bolsa, kol alışıp görüşkündün belgisi, anın jürögündü jumşaktık jana, merim payda bolot jana, gözdörünün jaşagat. Belgülü hadis alımı, Hammad ibn Salama rahmatullah aleyhi, turalu aytılgan, al gününü 50 adamga oğuz açar kılgan. Oğuz açırının faziletinden son, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, orozu ayının baştalışı rahmat ekendigin aytı. Başkaça aytkanda, bul mezgilde Allah Taala'nın rahmatı jayt, jana bul rahmat bardık musulmanlar üçün. Aleme ağa şükür kılıçılarga rahmat göğüye veret. Eger de siler şükür kılsanar, anda silerge sözsüz göğüytüp berem, degen Kur'an'da ayat var. Orozu ayının ortonku bölügünde keçirim gündörü baştalat. Antkeni orozuğu berlüçü soğuptor, Алгач кечирим менен башталат. Ал эми орозонун акыркы бөлүгү тозок отунан куткарылуу күндөрү болот. Дагы көптөгөн рибаяттарда орозонун акыркы 10 күндүгү тозоктон куткарылуу күндөрү экендиги тууралуу сүйүнүштүү кабарлар айтылган. Жогоруда айтылгандай, орозо 3 бөлүккө бөлүнөт. Менин оюмча, рахмат, кечирим жана тозоктон куткарылуу болуп 3 бөлүккө бөлүнгөндүн ортосундагы айырманын себеби төмөндөгүчө. Адамдар 3 түрдүү болушат. Биринчи, күнөөлөрү аз адамдар аларга орозонун башынан баштап эле жакшылык жана рахматтар жай баштайт. Экинчи, бир аз күнөөлүү адамдар орозонун бир канча күндөрү өткөндөн кийин аларга орозонун берекетинен Алланын кечирими келип күнөөлөрү төгүлө баштайт. Үчүнчү, көп күнөөлүү адамдар аларга орозонун көпчүлүк бөлүгү өткөндөн кийин тозоктон куткарылуу берилет. Орозонун башынан эле күнөөлөрү кечирилген жана рахмат берекеге бөлөнгөн адамдар туурасында эмне десе болот? Андан кийин Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям дагы бир нерсеге токтолуп кетти. Ал кожоюндар өз кызматчыларына орозодо алардын орозо туткандыгы себебинен кызматын жеңилдетүүсү. Орозодо иш оор болсо,
орозо кармоо ошончолук кыйын болот. Албетте, иш көп болсо, орозо үчүн жумушчулардын санын көбөйтүп койсо, анда башка кеп. Бул жеңилдик орозо кармоочуларга гана. Эгер орозо кармабагандар болсо, аларга орозо айы же орозо айы эмес экендиги баары бир. Өзү орозо кармабай, орозо кармоочуну иштеткен, ошону менен катар эгер орозо жана намаздын себебинен жумуштан бир аз кечигүү болуп калса, каарын төккөн, уятсыз жана орой мүнөздүү кожоюн туурасында эмнесин сөз кыласың? Шуара сүрөсүнүн 227 аятында ал эми зулумдук кылгандар кандай оор абалга кабылаарын жакында билишет деп жазылган. Андан кийин пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам орозодо 4 нерсени көп кылууга өкүм кылды. Биринчи, бул шахадат келмеси. Ал хадистерде зикирлердин эң абзели деп айтылган. Мишкатта Абу Саид Худри разиллаху анхудан ривайат кылынат. Муса алейхиссалам бир жолу Алла Тааладан сурады: «Эй Роббим, сен мага ушундай бир келме үйрөт, мен аны менен сени эстейин жана сага кайрылайын». Алла Таала ага «Ла илаха иллаллах» келимесин оку деди. Муса алейхиссалам: «Эй Роббим, бул келимени сенин бардык пенделериң айтат. Мен өзгөчө өзүмө гана таандык нерсени сурап жатам» деди. Алла Таала айтты: «Эй Муса, эгер 7 катар асман, 7 катар жер таразанын бир табагына коюнса, ал эми таразанын экинчи табагына «Ла илаха иллаллах» келмеси коюлса, анда экинчи табагы басып кетет». Бир хадисте айтылган: «Ким ихлас менен бул келимени окуса, бул сөздөрдүн урматынан ага асман эшиктери ачылат жана бул келиме эч бир тоскоолсуз аршка чейин жетет. Эгер келиме айтуучу пенде өзүн чоң күнөөлөрдөн сактап жүргөн болсо». Ошондой эле Алла Тааланын эрежеси боюнча жалпыга зарыл болгон нерселерди көп берет. Жакшылап карап көрсөк, дүйнөдө эмне көп керек болсо, ошол нерсе ошончо көп экендиги байкалат. Мисалы, суу бардыгына керек. Алла Таала чексиз ырайымдуулугу менен сууну ошончолук кенен жаратып койду. Ал эми химиялык элементтер сыяктуу керексиз нерселер өтө эле сейрек кездешет. Ошондой эле «Ла илаха иллаллах» келимеси дуалардын абзели. Көптөгөн хадистерде бул келименин эң улуу экендиги айтылган. Алла Таала бул келимени дагы ошончолук жалпы кылып койгон. Аны окубай коюуга эч кандай тоскоолдук жок. Аны баары окуса болот. Эми ушунчалык баарына жалпы кылып койгондо да окубаса, анда бул анын жеткен бактысыздыгы. Көптөгөн хадистерде келименин артыкчылыгы, сооптору жөнүндө жазылган. Аларды кыскартуу максатында жазганым жок. Жогорудагы хадисте көп кылууга айтылган эки нерсе бул истигфар. Хадистерде истигфар кылуунун көптөгөн фазилеттери айтылган. Бир хадисте истигфарды көп кылуучуга Алла Таала ар түрдүү кыйынчылыктан кутула турган жол ачып берет. Ошону менен катар ар түрдүү кайгы капада боштондук берет жана күтпөгөн жерден ага ырыскысын жеткирет деп айтылган. Дагы бир хадисте пенде баары бир күнөөлүү болот. Бирок эң жакшы күнөөкөр күнөөсүнө тооба кылса. Ошондой эле башка хадистерде качан адам бир күнөө кылса, анын жүрөгүнө бир кара чекит түшөт. Эгер ал тооба кылса, ал жуулуп кетет. Болбосо ошол бойдон кала берет деп айтылган. Андан кийин пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам эки нерсени сураганга өкүм берди. Аны сурабоого эч арга жок. Биринчиси бейишти. Экинчи тозоктон кутулууну суроо. Алла Таала өзүнүн боорукердиги менен мага да силерге да бактылуулукту насип кылсын. Абу Хурайра разиллаху анху пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдан ривайат кылат: «Менин үммөтүмө орозо айынын себебинен 5 нерсе өзгөчө түрдө берилди. Алар мындан башка үммөткө берилген эмес. Биринчи,
орызы тұтқан адамдың оғызынан чыққан жет Алланың астында мисктен да жетту. Екінші, судағы балықтар алар үчін оғыз ашқанға чейін истиғфар қылышат. Үшінші, Алла Таала бейіште күн сайын қоздойды, андан соң айтады: «Жақында менің пенделерім бұл дүниенің машақаттарын таштасып саға келішет». Төртінші, бұл айда бейбас шайтандардың бары байланышат. Ошондуктан алар орудудан башка уақтағы қылышқан азғырықтарды қыла алышпайды. Бешінші, орудунун акыркы кечесинде орозо кармоочуга кечирим болот. Сахабалар ушул кадыр кечесиби деп сурашты. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям айтты: «Жок, балким тартип боюнча иш акысы иш бүткөндөн кийин берилет». Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям бул хадисте беш өзгөчөлүк тууралуу сөз кылды. Бул өзгөчөлүктөр акыркы замандын үммөт үчүн Алла Таала тарабынан атайын белек кылынган. Мурдагы үммөттөрдүн орозо кармоочуларына мындай неймат берилген эмес. Аттиң, биз ушул нейматтын кадырына жетсек жана өзгөчө белекти алууга аракет кылсак гана. Ошол беш өзгөчөлүктүн биринчиси ачкалыктын себебинен оозунан чыккан жет Алла Тааланын алдында мисктен дагы жакшыраак. Хадис чечмелөөчүлөрү бул сөздөгү 8 маанини айтышкан. Бул тууралуу мен Муаттанын чечмелөөсүндө кеңири жазгам. Менин оюмча алардын арасынан үчөө басымдуураак. Биринчи, Алла Таала кыямат күнүндө ошол життин ордуна сооп жана жагымдуу жит берет. Анын жити мисктин житине караганда жакшыраак болот. Мындай болушу ачык айкын жана анда эч кандай кайчы пикирлер жок. Дурру Мансур китебиндеги бир риваят ушул мазмунду бекемдейт. Ошондуктан бул сөз анык десек да болот. Экинчи, кыямат күнү адамдар кабырларынан тирилип чыккан мезгилде орозо кармагандардын ооздорунан мисктин жытынан да жагымдуу жыт чыгып турат. Үчүнчү, пенденин автордун кыска ою боюнча жогорку айтылган экөөнөн жакшыраак. Ал мындайча: Алла Тааланын алдында ал жыт мисктен дагы артыкча жагымдуу. Бул иш махабат темасына байланыштуу. Ким кимдир бирөөнү жактырып калса, анын жыты ал үчүн миңдеген жыттуу нерселерден да жакшыраак сезилет. Орозо кармоочунун максаты Алла Таалага өтө жакын болуу. Ошонун себебинен ал Алла Таалага сүйкүмдүү болуп калат. Орозо Алла Тааланын эң сүйүктүү ибадаттарынан. Ошондуктан айтылган бардык жакшылыктардын сообун периштелер жазышат. Бирок бир гана орозонун сообун Алла Таала өзү билет. Себеби орозо жеке өзү үчүн гана кылынган. Кээ бир аалымдар төмөнкү нерсени риваят кылынган. Мааниси орозонун ордуна мен өзүмдү беремин деген мааниде. Жакшы көргөнүңө жеткениңден жакшыраак эмне бар? Бир хадисте айтылган: «Орозо бул бардык ибадаттардын эшиги». Тактап айтканда, орозонун себебинен жүрөк нурданат, анан бардык ибадаттарга кызыгуу болот. Бирок ал үчүн орозо чыныгы орозо болуусу керек. Жөн эле эртеден кечке ачка жүрүү эмес, балким адептерине жана эрежелерине көңүл буруу менен болгон орозо болушу керек. Бул жерде бир маселени эскертип кетүү зарыл. Ооздун жети тууралуу хадистин негизинде кээ бир аалымдар орозо кармоочуга шам намазына жакын мисвак иштетүүсүнө тыюу салышкан. Абу Ханифа рахматуллах алейхинин масхабында мисвакты дайыма иштетүү мустахаб, себеби ал тиштеги жыттарды кетирет. Ал эми хадисте айтылган жыт ашказандын боштугунан чыгат, тиштерден эмес. Абу Ханифа рахматуллах алейхинин далилдери фикх жана хадис китептеринде кеңири айтылган. Экинчи өзгөчөлүк орозо кармаган адамга балыктардын истигфар кылуусу. Мындагы максат орозо кармоочулар үчүн көптөгөн адамдар дуа кылууларын айта кетүү зарыл. Көптөгөн риваяттарда ушул мазмун айтылган. Ал эми кээ бир риваяттарда орозо кармоочуга периште истигфар кылат деп келген. Менин агам Мавлана Мухаммад Ильяс рахматуллаху алейхи айткан: «Балыктардын истигфар кылуусу үстүртөн караганда
Allah Ta'ala'nın tümündögü ayatı sebebinden bolsa gerek. Aqiqatta ıymandularga jana soğuptu iş kılgandarga merimdü Allah Ta'ala jakşı görü sezimin tartu ulay. Maryam Suresi 96. ayat. Dağı bir hadiste aytılgan, kaçan Allah Ta'ala kaysı bir pendeni jakşı görsü, Cebrail aleyhisselam gaytat, men balanca kişini jakşı görüm, sen dağanı jakşı görgün. Cebrail aleyhisselam oşol kişini jakşı görü baştay, jana Allah Ta'ala balanca pendeni jakşı görüt, siler de jakşı görgülü dep jar salat. Anan al kişini asmandağlar da jakşı görü baştaşat, anan jer betine jar yağılnat. Tartip boyunca bir önün janında jürgün adamdar gana jakşı görüt. Birok, bul adamdı janında jürgündür gana emes, balkim daryada jaşagandar da jakşı görüşöt, jana al üçün dua da kılışat. Başkaça aytkanda, mahabat kurgaktıktın çeginen çıgıp, anın denizge çeyin jetüüsü aga bolgon mahabattın en jogorku darajası. Mınday bolgon soñ, kurgaktagı januarlardın dua kılıusu özünün özüle belgilüü nerse. Üçüncü özgöçölük, beyiştin koz doluusu. Bul dagı köptögön rivayattardın koldoosunan alıngan. Kebir rivayattarda, orozo üçün beyiştin koz doluşu jıldın başınan ele baştalar aytılgan. Misalı, erece boyunca kimdir bir önün gelüüsü kançalık kütülsü, oşonçoluk erte tamak aşta erdalat, alemi üylönü toy üçün bolsa, bir kança ay murda dayardık baştalat. Törtüncü özgöçölük, beybaş şaytandardın baylanuusu, alardın baylanuusu sebebinen günölör bir kança azayat. Berekeli orozo ayındagı, Allah'ın rahmatının jana ibadattın göptügünün natıycası tümün küçü. Şaytandar bulayda, küştörünün jetişinçi adamdar da azgırıp, günölördü göp kıldırıuları geregele. Birok buğa qarabastan özüzdele görüp jürübüz, bulayda günölör bir kança kıskarat. Göptügün arak keştir orozonu urmattap, araktı taştaşat jana açık aykın günö kılıulardagı azayat. Birok taptakır günö kılıu toktop kalbayt. Şaytandar baylansa da günö bolo bergendiginen ulam jogorudagı hadiske suro tuulbaş kerek. Sebebi hadistin manisi beybaş şaytandar baylanat dep jatpaybı. Uşuga tayansak beybaş emes şaytandardın günö kılganga taasiri öte beret. Ошондуктан бул хадиске эч кандай суроо жок. Албетте кээбир рибаяттарда бейбаш шайтан деген сөздү келтирбестен эле рибаят кылынган. Ушул сүрөттө деле бейбаш шайтандын деген сөз эсепке алынат. Ал эми кээбир учурда болсо сөздөрдү жөнөкөй эле айтып коюшат. Кийин башка жерде аны ачыктап берет. Ошентсе да хадиске эч кандай карама-каршы суроо туулбайт. Эгер жогоруда айтылган хадистердин бардыгында бардык шайтандардын байлануусу тууралуу айтылгандыгы эсепке алынса, ошондо да күнөөлөрдүн боло бергендигине эч кандай ойлонбой койсо болот. Себеби күнөөлөрдүн болуусу дайыма шайтандын азгырыгынан болот. Бирок шайтандар байланган болсо да, анын бир жыл бою адам менен бирге жүргөндүгү жана анын зыяндуу азгырыгынын таасиринин себебинен нафс шайтандын азгырыктарына өтө калыптанып катуу таасир алгандыктан анча-мынча кыйбаттарды сезбей да калат. Кээде адамдын табиятындагы кыял жоруктарга айланып калат. Мына ошол себептүү орозодон башка күндөрдө күнөөлөрдү көп кылгандар орозодо дагы көп күнөө кылышат. Адамдын нафси шайтан менен бирге турат. Ошондуктан анын таасири тийип турат. Дагы бир себеп Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям айткан: качан кимдир бирөө кандайдыр бир күнөө кылса, анын жүрөгүндө бир кара чекит пайда болот. Эгер ал чын жүрөктөн тобо кылса, ал жок болуп кетет. Бул болсо ошол боюнча калып калат. Анан дагы бир күнөө кылса, дагы бир кара чекит пайда болот. Ошентип, анын бүт жүрөгүн кара тактар каптап калат. Андан кийин ошол жүрөктө жакшылык ишке кызыгуу калбай калат. Бул тууралуу Алла Таала Куранда төмөндөгүчө айткан: жок, жок, жасаган иштери себептүү алардын жүрөктөрүн кара так каптап калган. Муттафифун сүрөсү 14-чү аят. Мындай болсо ал жүрөк өзүнөн өзү күнөөлөргө жүздөнөт. Ушул себептен көптөгөн адамдар бир түрдүү күнөөлөрдү кыла беришет.
бирок мурда кылбаган башка күнөөгө туш болсо, анда жүрөк бир сестенип кайтарат. Мисалы, арак ичкен адамга чочконун этин жегин десе, экөөнүн күнөөсү бирдей болсо да, анын табияты тартпайт, жийиркенет. Ошол сыяктуу эле орозодон башка күндөрү деле ошол күнөөлөрдү кыла бергендиктен жүрөк ошол күнөөнүн боёгуна бөлөнүп калган. Эми ага шайтандын деле кереги жок. Ал болбосо да жүрөктөгү күнөөнүн тактарынын таасиринен кала берет. Ошентип, хадистерде бардык шайтандардын байлануусу же кээ бир чоң бейбаш шайтандардын байлануусу тууралуу айткандыгы эске алынса да, орозодо күнөөлөрдүн боло беришине эч кандай суроо туулбайт. Менин оюмча ушул айтылган маани абзел. Ар бир адам орозодон башка айларга караганда орозодо жакшылык кылуу үчүн же күнөөлөрдөн сактануу үчүн көп деле күч коротуштун кереги жок экенин тажрыйба кылып ойлонуп көрсө болот. Бир аз аракет кылып көңүл койсо эле жеткиликтүү. Мавлана Шах Мухаммад Исхак рахматуллах алейхинин ою боюнча бул эки түрдүү хадис эки түрдүү адамдар үчүн айтылган. Тактап айтканда, күнөөкөр адамдар үчүн бир гана текебер бейбаш шайтандар байланат. Ал эми такуа кишилер үчүн бардык шайтандар байланат. Бешинчи өзгөчөлүк орозонун акыркы кечесинде бардык орозо кармоочулардын күнөөлөрү кечирилет. Бул мазмун жогорку хадистерде да айтылып өткөн. Себеби орозодогу кечелердин ичинен эң абзели кадыр түн. Ошондуктан сахаба разиаллаху анхумдар мынча чоң сооп кадыр түн күнү гана болсо керек деп ойлошкон. Бирок пайгамбарыбыз салаллаху алейхи вассалам кадыр кечесинин сообу өзүнчө, ал эми бул берилүүчү нерсе орозонун бүтүшүнө бериле турган белек деп айтты.